Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 17 январь 2025 жыл. Ноокаттагы, буюрса, бүгүнкү түштөн кийинки курс. Бүгүн түштөн кийин жылыш барбы, жокпу, достор, чогуу көрөбүз. Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп, буюрса, биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Биз, буюрса, күн сайын курстарды чыгарып турабыз. Погода сонун болуп атат, туугандар. Финка банктан 0,848 экен, туугандар. Сатып алуу болсо 90 экен. Доллар 87,40, евро 89,80 экен. Жакшы эле көрүнүп атабы, туугандар? Ал эми казак теңгеси 0,115 экен. Бакай банктан 0,847 экен. Сатып алуу болсо 0,88. Доллар 87,30, евро 89,80, казак теңгеси 0,115 экен. Дос Кредо банктан 0,845 экен. Сатып алуу болсо 86,5, доллар 87,30, евро 89,70. Кийинки банк Азия банкта 84,5 экен. Сатып алуу болсо 88, казак теңгеси 0,115, доллар 87,30, евро 89,70. Бүгүнкү түштөн кийинки курс, достор. Лайк басып, дагы басып коюңуздар. Мына ушинтип видео жыйынтыктайбыз.